Бул алтын чынжырча башка жерде мынчалык күчтүү чынжырча, илимге болгон чынжырча жок. Ушул жерде бир нерсе эсиме келди. Имам Аузаи рахматуллах алейхи, Шамдын мужтахид мутлагы, өзүнүн заманында мазхаб болуп, фатвасы этибарга алынып, адамдар анын фатвасы менен жашаган имам Аузаи деген чоң аалым Шамда болгон. Ал көбүнчө ошо хадис илими менен, фикх илими менен алектенип, имам Абу Ханифа рахматуллах экөө Маккада жолугуп калган. Имам Аузаи рахматуллах алейхи Абу Ханифага ушундай деп кайрылган экен: «Имам, куфалыктар, Куфадагы чоң чоң аалымдар эмне себептен намазда колуңарды көтөрүп окубайсыңар? Себеби ушул боюнча пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадиси бар го. Эмне себептен силер, мен таң калганым, пайгамбарыбыздын хадисине амал кылбайсыңар? Кандай эле азыр мазхабсыздар?» Бизге көп айтат ушуну. Имам Аузаи дагы имам Абу Ханифага ушундай кайрылуу кылыптыр. Абу Ханифа рахматуллахи алейхи: «Намазда кол көтөрүп окуу боюнча хадис сабит, бекем эмес», — дептир. Десе, имам Аузаи рахматуллахи алейхи бир аз ачуусу келип: «Кайфа, кандай пайгамбарыбыздан бул хадис сабит болгон эмес?» Ушул жерде бир нерсени айтайлы: эгерде бир хадис гайру маъмул болсо, амал кылынбай турган хадис болсо, Абу Ханифа гайры сабит, бизде бекемделген эмес деп коет. Эгер амал кылынбаса, ал деген нерсе же өкүмү кеткен, же башка бир маселелер болсо. Себеби хадис, имам Абу Ханифа ошонун заманында эки эле түр болгон: хадисун макбулун ва хадисун мардуд. Кабыл кылына турган хадис, кабыл кылынбай турган хадис. Кабыл кылына турган хадис бул ушул баардык шарттары туура келген, Куранга каршы келбеген, сахабалардын акыркы амалы болгон, ошол сахабалар бизге жеткизген пайгамбарыбыздын дини, бул макбул хадис. Ал эми мардуд деген амал кылынбай турган же болбосо гайр маъмул, амал кылынбай турган хадистер, пайгамбарыбыздан келген болсун, ал сахих болсун, бирок амал кылынбаган хадистер. Кээ бирки хадистер болушу мүмкүн, санады сахих, Сахих Бухари, Муслимде болушу мүмкүн, бирок алга амал кылынбаса, Абу Ханифа рахматуллах мезгилинде ошого окшогон хадистер гайр маъмул, амал кылынбаган хадистер, мардуд же болбосо кайтарылган деп хадис, эгер анын санады сахих болсо дагы. Имам Аузаи рахматуллах алейхи Абу Ханифага айтыптыр: «Кайфа, кандайча? قد حدثني الإمام الزهري عن سالم عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم» деп өзүнүн жынжырчасын айтыптыр. Мага имам Зухри, Ибн Шихаб Зухри айтылынат. Имам Зухри өтө чоң аалым, сүннөттүн жарымын имам Зухри, Ибн Шихаб жаттаган деп айтылат хадис илиминде. Аз-Зухри ан Салим, Ибн Умардын окуучусу. Ал Салим кимден? Ибн Умар, сахаби ал Жалил, Абдуллах ибн Умар, Умар ибн Хаттабтын баласынан. Ал пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан риwаят кылып, кол көтөрүш боюнча хадисти айтты. Бул хадисти мухаддистер же болбосо хадис илими менен алектенгендер силсилати захабия, алтындан болгон чынжырча дейт. Себеби Зухри имам кабир мухаддис, чоң мухаддис, чоң улуу аалым. Салим кана алиман мисли Зухри, Ибн Умар сахаби, сахаба аалымдардан, анан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Имам Абу Ханифа айтыптыр: حدثني حماد بن أبي سليمان قال حدثني إبراهيم النخعي قال حدثني علقمة عن عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم. Өзүнүн жынжырчасын айтты. Хаммад ибн Аби Сулайман ал Ибрахим Нахаиден, ал Алкамат ибн Кайстан, ал Абдуллах ибн Масудтан, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан, пайгамбарыбыз колун көтөрүп намаз окубайт эле. Аузаи айтты: «Я Аба Ханифа, эй Абу Ханифа, мен сага ан Зухри, ан Салим, ан Ибн Умар десем, сен ан Хаммад, ан Ибрахим, ан Алкама, ан Абдулла Масуд дейсиңби?» — деди. Себеби мухаддистерде ушундай нерсе болгон али. Санадун али деген бар. Канчалык сени менен пайгамбарыбыздын ортосунда адам аз болсо, мухаддистерде бааланган. كأن имам Аузаи рахматуллах алейхи ифтахара би улу иснадихи, өзүнүн санады али, улуу экендиги менен сыймыктануу менен айтты да: мени менен пайгамбардын ортосунда үч эле адам бар: имам Ибн Шихаб Зухри, Ибн Умар, Абдулла ибн Масуд, пайгамбарыбыз, үч адам. Ал эми Абу Ханифаныкы: Хаммад ибн Аби Сулайман, Ибрахим Нахаи, Алкама, анан Абдулла ибн Асад. Ошондо канча болуп калат? Төрт болуп калат. Бул мухаддистерде мындай назил деп коет, бир тепкичке ылдый болгондугу үчүн ошого сыймыктануу менен айтты. А фукахаларда андай нерсе этибарга алынбайт. Ошон үчүн мухаддистердин көп рихласы хадис менен алектенгендердики. Бир хадис үчүн 6 айлык жолго барып, бир хадисти алып келген. Кану яфтахируна би иснад. Алар санадынын али болгону менен эле сыймыктанчу: мени менен пайгамбардын ортосунда үч адам, менин пайгамбардын астасында беш адам деп элечи. Анан бир эле хадистин 10 жолун топтогон менен мухаддистер алек болгон. Мисалы үчүн, бир хадис бар: «Иннамал биният». Абдулла Умар ибн Хаттабтан келди бир жол, Анастан келсе эки жол, бир эле хадис Абу Хурайрадан. Ошону топтоп, менде иннамал амалу биннияттын 60 жолу бар, 50 жолу бар деп, ошо менен ифтихар кылышкан, мактанышкан. А фукахаларда негизги эмес, бир жол, эки жол. Эң негизги сахабалар амал кылганбы, кылган эмеспи, ошол эң негизги нерсе. Жанагынтип өзүнүн имам Аузаи рахматулла алейхи санадынын али экендигин, бийик экендиги менен сыймыктанганда, Абу Ханифа эмне деди? Хаммад ибн Аби Сулайман афкаху мин Зухри. Хаммад ибн Аби Сулайман, биз азыр таржымасын, өмүр баянын окуй турган аалым, афкаху мин Зухри, Зухриге караганда факихирээк болгон деди, фикти жакшы түшүнгөн, өкүмдөрдү алууда жогору болгон деди. Аузаи индебей калды. Кана Ибрахим Нахаи афкаху мин Салим. Ибрахим Нахаи Салимден факихирээк болчу, илимдүү болчу деди. Салим мухаддис болгон деди. Аузаи индебей калды. Алкама менен кими? Ибн Умар экөө тилине келип калды. Алкама табиин, Ибн Умар сахаба, экөө мындай келип калды, мындай катары менен келгендечи. Абу Ханифа айтты: Алкама эгер табиин эле болбогондо, мен Ибн Умардан артык дейт элем, хуа афкаху минху деди, факихирээк деди. Абдулла деди, Абдулла боюнча, Абдулла ибн Масуд боюнча сурабайлы кой деген. Анан имам Аузаи ошол жерден токтоду дейт. Абу Ханифа рахматуллахи алейхи фикти, аалымдардын риваят кылган хадисин башкалардыкынан жогору койгон. Жаттагандар эмес, эмне, фикти жакшы түшүнгөндөр. Ибрахим Нахаидин аалым экендигине шек күмөн жок. Хаммад ибн Аби Сулаймандын илимдүү экенине шек күмөн жок, өмүр баянын окусаңыз. Алкама менен Ибн Умардын каршы келип калганда, Алкама өзү мухадрам болгон. Мухадрам деген нерсе адракал жахилия вал ислам, исламды да көргөн, жахилият доорунда да жашаган. Болгону пайгамбарыбыздын мезгилинде Алкамат ибн Кайс ан Нахаи жашаган, бирок пайгамбарыбызга барып жолугуп, сахабалык мартаба жетпей калган, Куфада калып кеткен. Ошон үчүн мухадрам дейт, эки заманды көргөн: жахилияны, исламды. Кийин Абдулла ибн Масудтар Куфага баргандан кийин, андан илим алып, эң илимдүү шакирти Алкама болгон. Аны көп айттык. Абдулла ибн Масуд: «Эмне, мен эмнени билген болсом, Алкамага үйрөттүм, Алкама билет», — деди. Андан башка дагы далилдерибиз көп. Бир табиин атасына айткан экен, азыр келип калса керек бул жакта, аллаху алам: «Я абати, я ата, сен эмне себептен Алкамат ибн Кайсты мулазама кылып, ошонун сабактарына барып атасың? Биякта пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам башка сахабалар бар», — дейт. Куфада баягы 1500 сахабанын. Десе, я бунайя, эй балам, ошо пайгамбардын сахабалары кана ясалу ан Алкама, Алкамадан фатва сурашчу экен, ушунчалык илимдүү болгондуктан. Ошол бүгүнкү өмүр баянын окуй турган ошол имам Абу Ханифа эң көп таасирленген, 18 жыл жанында жылбастан илим алган Хаммад ибн Аби Сулайман ал Ашари, шейх Аби Ханифа, сахиби Ибрахим Наха, Ибрахим Нахайдын досу, шакирти. Ушул жөнүндө сөз кылабыз. Хаммад ибн Аби Сулайман фикх менен алектенбестен, хадис менен да алектенген. Самиа мин Анас ибн Малик, Анас ибн Маликтен хадис уккан, ва Саид ибн Мусайибтен хадис уккан, ва таифа минал улама, көптөгөн аалымдардан илим алган. Имам Захаби рахматуллахи алейхи, хадис, тарых илиминдеги эң чоң аалым. Муну биз дагы этираф кылып мактайбыз бул аалымды жана мазхаб кармабагандар дагы мактайт имам Захабиди. Ошол эмне? Факихил Куфа, Куфанын факихи аалым деп сыпаттаган. Ибрахим Нахаи рахматуллахи алейхи өлө элек мезгилде, Ибрахим Нахаи Куфадагы эң чоң аалым болгон, Ибрахим Нахайга келип айтышкан экен: я Ибрахим, иктараба, башкача айтканда, сен каарып баратасың, сенден кийин ким сенин ордуңду баса турган, бизге баяндап кет десе, ман лана ба'дак, өзүңөн кийин кимден фатва сурайбыз, кандай десе, кала Хаммад ибн Аби Сулайман, Хаммад ибн Аби Сулаймандан сурайсыңар деген. Бул сөз кимден чыгып атат? Эң улуу имам ал Жалил Ибрахим Нахаи. Себеби Хаммад ибн Аби Сулайман Ибрахим Нахаиди өтө көп илимин алып, жанында жүргөн. Ахада кулла илм, баардык илимин Хаммад ибн Аби Сулаймандан алган. Абу Шейх деген чоң мухаддис аалым бар, ошол айтат: бир күнү Ибрахим Нахаи рахматуллахи алейхи Хаммад ибн Аби Сулайманды айтыптыр. Шакирти да, өзүнүн үйүндө жүрөт, илим алып аткан. Ибрахим Нахаи: мынау бир дирхамды алгын дагы, үйгө эт алып келчи дептир. Зимбил деп коет арабтарда, мындай сумка, мындай жанагы тордон токулунган мындай себетке окшогон нерсе, ошону зимбил дейт. Зимбил менен үйгө эт таштап койчу десе, болуптур деп, устазы да базарга барып эт алган атса, Хаммад ибн Аби Сулаймандын атасы да белгилүү киши болгон, көрүп калыптыр базарда эт алып жүргөнүнчү. Фазажараху, жаман көрүптүр: эмне кылып жүрөсүң сен, илим ала турган бала базарда эмне кылып жүрөсүң? Себеби базарда адамдардын пикири чачырайт. Колундагы зимбилди ыргытып салыптыр: ташта муну, бар, сабагыңа бар депчи. Кийин ошондой замандар өттү, өттү, Ибрахим Нахаи бул дүйнөдөн өттү. Ибрахим Нахаи бул дүйнөдөн өткөндөн кийин, жанагы аңгемени айтып бергенбиз, кантип Ибрахим Нахаидин ордуна Хаммад ибн Аби Сулаймандын келип отуруп калгандыгын. Ал болду, бул болду. Хаммад ибн Аби Сулайман Ибрахим Нахаидин курсине отуруп сабак берип калды. Сабак бергенге чейин Ибрахим Нахаи бул дүйнөдөн өттү. Мата Ибрахим. Жа асхабул хадис, хадис менен алек болгон хурасандык чоң чоң аалымдар келип, Хаммад ибн Аби Сулаймандын үйүн тыкылатып калыптыр. Анан атасы Муслим бин Язид, Хаммад ибн Аби Сулаймандын атасы Муслим бин Язид эшикке чыгыптыр. Эмне болду десе, сен кереги жок, балаңа айтып кой Хаммадты деген экен. Жанагы аалымдарды тааныйт эми Муслим бин Язидчи. Аалымдар келип Хаммад ибн Аби Сулайманды сурап атканынан кирип, фахаража илейхим фил бишам, баягы неме менен чыккан, чырак менен чыкса, ласна нуридак, биз сени каалабайбыз, нуриду ибн Хаммадан, сенин балаңа келдик, чыгарып берди. Фадахала илейхи, Муслим үйгө кирип, фақала я буная, эй балам, кум ила хаулаил улама, эшиктин астында турган аалымдарга чыккын. Деп туруп, анан баласын карап: «Факад алимту анна зинбила адда бика иля хаулай», — дептир. Мен эми билип атам, жанагы зимбил, сен көтөрүп эт ташып жүргөн нерсе сени ушул даражага жеткизип, аалымдар сенин эшигиңе келиптир, деди. Бул жерден Муслим бин Язид эмнени айткысы келди? Мин шиддатил мулазама. Хаммад ибн Аби Сулайман менен Ибрахим катуу жакын болуп, ошонун өзүнүн баласындай кылып жумшап, ошонун кызматын кылып, илимин алган экен. Ибрахим Нахай бул дүйнөдөн өткөндөн кийин Хурасандын жана башка чоң чоң дүйнөдөгү, ошол чөлкөмдөгү ахли хадистер келип, Хаммадтын эшигин такылдатып, ал эмнеге келишкен? Аны Ибрахимдин ордуна отуруп бер бизге, Ибрахим бул дүйнөдөн өттү, тиги ордуна сабак бергин деп. Андан мурда Хакам ибн Утайбага барышкан аларчы. Алардын ичинде имам Абу Ханифа дагы болгон. Хакам ибн Утайбага барып, акча берип, азыр келсе керек, Ибрахим Нахай бул дүйнөдөн өттү, сен бизге улантып, устазыңдын илимин ал дегенде баш тартканда, анан Хаммадка келишкен да. Анан кийин Хаммад макул болуп. Эмнеге макул болгон? Себеби дин аманат, алган илимиңди элдерге таркатуу. Эки маселеге токтолойлу. Бир адам илим алды, бир адам илим албады. Илим албастан туруп фатва берүү эң жаман нерсе. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эмне дейт? Ким фатвага илими жок шашылуу, өзүн тозокко даярдагандык. Адамдар «ла адри», мен билбеймин деген менен тарбияланыш керек. Билбейм мен, башка аалымдардан, устаздардан сура. Бирок ошол эле мезгилде тыйынын экинчи тарабы бар. Сен бир нерсени билип туруп айтпасаң, пайгамбарыбыз айтат, эгер илимиң барып туруп элдерден ач көздүк жана сараңдык кылып бербесең, кыяматта оттон болгон жүгөн менен жүгөндөлүп, сүйрөп барып тозокко саласың. Бул жакта дагы кыйынчылык, бул жакта да. Демек, илим алышың керек, анан кийин аалымга фатва беришиң керек. Бул жерде ошол Хаммад эмне себептен макул болду? Себеби мойнунда аманат бар. Хаммад ибн Аби Сулаймандын ошо Ибрахим Нахаидан алган илими, ал Алкамадан, ал пайгамбарыбыздын илимин элге жеткизүү милдетин кабыл алды. Ошентип Ибрахим Нахаи өткөндөн кийин Хаммад ибн Аби Сулайман ошонун ордуна туруп калды. Атасы эмне деди? Мына, зимбилди көтөрүп, имамга кызмат кылып, ошону илим алгандыгың, мына эшигиңдин астында хадис аалымдары жана Хурасандагы аалымдар сенин эшигиңде сени сурап турат, деди. هكذا كانت ملازمة بعضهم لبعض. Аалымдар, таалип илим менен аалым мына ушундай болуп, бири бири менен жакын болуш керек. Ошонун тарбиясын көргөн Хаммадтын тарбиясын көргөн Абу Ханифа ошон үчүн 18 жыл Хаммад ибн Аби Сулаймандын астында илим алды. Өлгөнгө чейин Хаммадтан кеткен жок. Азыр бизде укмуш да, 2 жыл, 5, 6 жыл, 7 жыл окуп эле болду. Бисмилла. Чыга келеби. Анан бизде мулазамату машайих, аалымдарды мулазама кылып, ошолорду ээрчип илим алуу жок болуп баратат. Илгери жанагы хужра тартип дейт элек, ошо илгерки аалымдарды устаздардын астында отуруп илим алып, акыры селдесин кийгизип, анан чыгарат эле да. Мынау жаның чыккыр диплом деген, университет деген нерсе келгенден кийин ушул нерсе жоголду да. Адамдар келет, болду, 4 жыл окуйт, дипломду алат, болду, кетти. Илгери андай болгон эмес. Илимди ошол устазынан катым кылганга чейин ошонун жанында жүргөн, анан ижазасын берген, селдесин кийгизген, анан кетип, анан илим берген. Биз өзүбүздүн ошол аалымдардын, Орто Азиядагы аалымдардын жолу ошо исламдагы аалымдардын жолу да. Мен ушу 100% кепилдик менен айта алам да. Ушундай болгон да. Биздеги Орто Азиядагы аалымдардын жолу, ошо дүйнөдөгү ислам аалымдарынын жолу ушундай болгон. Келип астында окуп, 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 тарбиясын алып, адебин алып, акырында дубасын алып чыккан. Азыр андай бизге окшогон жаңы чыккан аалымдарда же устаздарда ушундай нерсе жок болуп калды. Бул эмне? Илимдин пышпагандыгына, фатвалардын чийкилигине, анан кийин билбестен туруп фатва берүүнүн жолу ачылышы мына ушундан. Ошол себептен анан. Бир эле Кыргызстанда бир канча фатва чыгып калган учурлар болот. Ошол себеп менен налу баракатул илм, ошол себептен илимдин баракасын жетишкен ала. Имам Нахаидин, Хамад ибн Аби Сулаймандын илимдүү экендигине имам Ижли деген чоң мухаддис аалым бар. Ас-Сикат деген китеби бар, имам Ижли. Бул киши хадисте чоң аалым, бирок Абу Ханифага дагы кичине мындай бир жакшы эмес сөздөрдү сүйлөгөн жерлери дагы бар. Бирок чоң мухаддис аалым. Ошол киши кана афкаху асхаби Ибрахим. Ибрахим Нахаи, Хаммад Ибрахим Нахаидин эң факих шакирттеринен болчу. Васарат тугбатул Куфа ликауни Хаммад фиха. Тугбату деген гап. Бирөөнүндөгү бар неаматка кызганып, ошондой болууну каалап, бирок андан кетүүсүн каалабаган нерсени ал-гап дейт. Бирөөндө бир нерсе бар да, илим бар, башка бар. Ушунчалык кызганасың да, ушундай болсом, үмүт кыласың, аракет кыласың, ошону жакшы көрөсүң, бирок ошонун жок болуусун каалабайсың. Ал-хасад ошондой эле тигинен жок болуусун көздөйт, көрө албайт. Ал-габ бул өтө суктануу. Ошон үчүн сарат тугбатул Куфа. Куфа ошондой сыймыктана турган жер болгон да, адамдар Куфага барсам, Куфадан барып илим алсам деп, эмнеге? Ликауну Хаммад ибн Аби Сулайман фиха. Куфада болгондугу үчүн. Кала Шуъба. Имам Шуъба, Шуъба ибн Хаджаж чоң аалым, мухаддис. Шуъбаны билбеген инсан жок. Ошол айтат, Семи'ту Хакам. Хакамдан уктум дейт. Силердин араңардан Хаммадка окшогон ким бар деп мухаддистерге кайрылганы бар экен. Ким бар силердин араңардан Хаммад ибн Аби Сулайманга окшогон Куфадагы Хаммад, силердин араңарда ким бар? Себеби дайыма мухаддистердин арасында фукахаларга болгон жакшы эмес сөздөр айтып жамандалып атса, болуптур, силердин араңарда ким бар Хаммадка окшогон? Барбы бирөө? Деп Шуъбанын айткан сөзү бар экен. Имам Шаъби деген чоң аалым кала Абу Исхак аш-Шибани, ошондон риваят кылып айтат. Абу Исхак Шибани эмне дейт? Хаммад ибн Аби Сулайман афкаху мин аш-Шаъби. Шаъбиден дагы аалымыраак дептир. Эмесе Шаъби Хаммад ибн Аби Сулаймандын устазы болот. Куфадагы эң чоң аалым. Айтат, Шаъби зиярат кылбаган сахаба аз эле калган. Бардыгын зиярат кылып илимин алган. Ал эми Абу Исхак аш-Шейбани эмне дейт? Хаммад ибн Аби Сулайман афкаху мин аш-Шаъби. Ма раайту афкаха мин Хаммад. Куфада Хаммадтан өткөн факихти эч жерде мен көрбөдүм дейт. Ошонун шакирти ким? Имам Абу Ханифа. Муғирадан келген, Муғира радиаллаху анху риваят кылган нерседе Хаджа Хаммад ибн Аби Сулайман. Ушул сөз мен үчүн ушу мындай бир жүрөгүмдү кубанта турган сөз да. Мутаассип дейт го, ханафиликти кыйын неме кылгандарчы. Муғира радиаллаху анху риваят кылат, Хаджа Хаммад ибн Аби Сулайман. Хаммад ибн Аби Сулайман ажылыкка барыптыр. Тирүү мезгилде Хаммад болуп аткан мезгилде фаламма кадима атайна, кайра ажылыкты бүтүрүп Куфага келгенде Муғира айтат, бардык да шакирттердин баардыгы Хаммадка барып, абшир барып зыярат кылып, кандай ажылыкты кылып келдиңиз, эмне жаңылык, кандай ахли Макка, кандай ахли Хижаз, кандай аалымдарга жолуктуң десе, Хаммад ибн Аби Сулайман эмне деди? Абширу я ахла Куфа. Эй Куфа эли, башкача айтканда, эй куфалык аалымдар, силерге сүйүнчү дептир. Абширу, силерге сүйүнчү айтам дептир. Эмне десе, раайту Атаан. Ата ибн Аби Рабах. Маккадагы эң чоң аалым, мухаддис. Абу Ханифа барып илим алган андан дагычы. Ата ибн Аби Рабах Хижаздагы хадистердин баардыгын билген. Башкача айтканда, Макка, Мадина, ошол жердеги аалымдардын, сахабалардын хадистеринин баардыгын Ата ибн Аби Рабах өзүнө жам кылган. Ошон үчүн имам Абу Ханифа ошого барып илим алып, Ата ибн Аби Рабахтын илимин алып келген. Раайту Атаан ва Таус, чоң табииндер булар, ва Мужахид, аттарын караң, ошолордун баардыгын көрүп, сүйлөшүп келдим дейт. Фасыбиянукум бал сыбияну сыбиянукум афкаху минхум. Силердин балдарыңар, койчу, балдарыңардын балдары дагы алардан факихирээк экен деди сүйлөшүп атканда. Анан Куфада илим жок дейт, хадис жок дейт. Бул деген нерсе Ата, Таус, Мужахидтин кадырын түшүрүү эмес болгону. Имам Каусар рахматулла айткандай: иннама кала хаза тахдисан бин ни'ма. Куфадагы бар ни'матты айтыш үчүн. Эй, куфалыктар, кубана бергиле силер, силерге ушундай неме болсун. Мен көрдүм могу Мекка, Мадинадагы чоң чоң аалымдарды, силердин жаш балдарыңарчалык фикхти билбейт экен, түшүнбөйт экен деди. Ушул жерде дагы бир нерсени айта кетейин. Эмне себептен сыбиянукум ва сыбиянукум, силердин жаш балаңар, жаш балаңардын балдарыңардын балдары дагы алардан факих экен, илимдүү экен дегенин себеби эмнеде? Эмнеге бул чоң чоң аалымдарды? Хаммад ибн Аби Сулайман ушундай деди. Себеби Хаммад ибн Аби Сулайман менен мухаддистердин ортосунда эми фукахалар менен дайыма ошентип келген мынтипчи. Анан бир мечитте ушинтип айтылган, Хаммад ибн Аби Сулайманга бир туура эмес сөз айтылган мухаддистер тарабынан. Эмне деген? Биз фатва бердик, анау жаш балдар дагы бизге каршы чыкса керек деген сөз Хаммадка жеткен. Хаммад ибн Аби Сулайманды жана анын шакирттерин мухаддистер эмне, жаш балдар дагы эмне дейт экен эртең деген сөз Хаммадка жеткен. Бирок Хаммад ага жооп берген эмес. Эми ушинтип айтыптыр, бизге деле нерсени айтып атпайбы, баарына эле жооп берсе, кудай урбадыбы. Анан кийин ошо мухаддистердин чоңдорун көрүп келгенден кийин, анан ушинтип айткан дейт: силердин жаш балаңар, жаш балдарыңардын балдары деле ага жетпейт экен деп, ошого жооп беретини айтылган деп имам Каусар рахматулла алейхи ушинтип айтат. Болбосо Хаммад ибн Аби Сулайман бирөөлөрдүн кадырын түшүрүү максатында эмес. Биринчиден, Куфа элин, силердеги илим башка жакта жок экендигин билгиле дегени, экинчиден, жанагы мухаддистерге жооп беретинин айткан. Садыр Жапаров деле айтты го: сабатсыздар берип ийген жерди сабаттуулар берип ийген жерди сабатсыздар алып келдик деди го. Ошондой жооп да, экөө окшош. Же чубабызга керек болсо, түрктөр бизден келип үйрөнсүн дегендей. Арабтар бизден келип үйлөнсүн деген. Биз арабтарга үйрөткөнбүз дагы, үйрөткөнгө аракет кылабыз. Имам Бухари үйрөттү, үйрөттү, биз менен анча мынча талаш болсо дагы. Имам Маргинани дүйнөгө хидаясын үйрөттү, үйрөттү. Абул Баракат Насафи өзүнүн Кафиин дүйнөсүнө үйрөттү. Имам Сарахси Мабсутtu дүйнөдө ханафи мазхабтагы эле китеп эмес, ислам тарыхындагы эң азам, улуу китеп деп элдин баары этираф кылды. Мабсутту Өзгөндө жазган. Имам Кадихан өзгөндүк, анын фатавасы умда, арабтарда болсун, бизде болсун. Азыр дүйнөдөгү арабтар ушу биздин китептерди окуйт: Хидаяны окуйт, Шархул Викаяны окуйт, Мухтасар Викаяны окуйт, Кафиди окуйт. Ошо биздин ата бабабыз жазган китепти арабтар окуп атырат. Ал деген нерсе, ислам, илим арабка, араб эмеске эмес, баардыгына бирдей. Ман ижтахада нала. Ким ижтихад кылды, аракет кылды, жетти. Ким ижтихад кылбады, арабтар тамеки чегип жүрөт мисалы. Демек, эч качан үмүт үзбөш керек. Биздин диярлардан, биздин жерлерден чоң чоң аалымдар чыккан дагы, чыгышы керек, чыгат иншалла. Ал үчүн уктап жете берсек, чыкпайт, аракет кылыш керек. Мабсутту жазган имам Сарахи Өзгөндөн чыккан, ошондой дагы чыгыш керек. Сиражидин Оши чыккан жерден дагы ошондой аалымдар чыгыш керек. Дагы бир нерсени айтыш керек: эгерде биздин илимибиз дүйнө этирафка ала турган, дүйнө тааный турган болсо, биз жазган китептерибизди араб тилинде жазышыбыз керек. Имам Маргинани ошо Хидаяны кыргызча же кыпчакча же өзбекче же чагатайча жазып койсо, биз өзүбүз окумакпыз, башка эч ким окуп алмак эмес. Араб тилинде жазды, дүйнө колдонуп атат. Имам Сарахси Мабсутты жазды, Абу Ханифа фарсча жазып койгон үчүн илимин каяктан окуйт элек? Демек, орток тил бул араб тили. Өзүңдүн тилиңди сүй, оку, сүйлө, проблема жок. Бирок илимий эмгегиңди башка бирөөлөр таанышы үчүн эмне кылыш керек? Арабча жазылыш керек. Ошон үчүн мен ошол жолду колдогондордонмун. Кыргызча китеп жазгандарга жакшы, мен жаман көрүшөт да. Себеби кыргызчадан окуп алып деле түшүнбөй атат да. Кыргызчаны адамдарга берсең, курал болуп атат да. Азыр Сах Бухари, Муслимде кыргызча которулду, машалла, баардыгы муштахид болот азыр, көрөсүңөр дагы 5 жылдан кийин. Баардыгы мен Бухариден окудум, Куран бар кыргызчасы, баардыгы ошо. А илимге жетиш үчүн кыйналыш керек, тепкичтерди өтүш керек, анан кийин барып анан илим алыныш керек. Себеби биздин устазыбыз шейх Салах Абулхаж Туркияга барса, Мабсутту түркчө которушуптур. Айтыптыр: ушу Мабсутту түшүнө турган түрк барбы өзү? Мабсутту билиш үчүн лугадан күчтүү болушуң керек, хадистен күчтүү болушуң керек, усулдан күчтүү болушуң керек, төрт мазхабтын пикирлерин билишиң керек, алардын муътаматын билишиң керек. Бирок бизде орток тил араб тили боло бериш керек, бирок ар бирибиз өзүбүздүн тилибизди урматтай беришибиз керек. Азыр айтып атпайбызбы, сен английский менен бир нерсе жазсаң, сенин илим дүйнө макалаңды дүйнө окуйт деп атабы? Себеби азыркы мезгилде англис тили ошондой болуп калды. Ошон үчүн азыр бизде Арабаевада докторантурада окуп аткандар жок дегенде бир жылда эки жолу макала жазыш керек. Ошо акыркы бүтүп атканда макалаң англис тилинде жазылыш керек. Аны жазгандан кийин дүйнөдөгү аалымдар сенин макалаңды көрүп, сага баа берет. Кабыл алынса кабыл алынды, кабыл алынбаса кабыл алынбайт. Эмне себептен англисче жазып атат? Себеби дүйнө сенин макалаңды окусун, түшүнсүн деп. Ошон үчүн араб тилинде кылынса, иншалла, биздин диярдан дагы, иншалла, чоң чоң аалымдар чыгат. Канча убактыбыз калды? Хамад ибн Аби Сулайманга риаса, башкача айтканда, илимдин тизгини Ибрахим Нахаи өткөндөн кийин колуна тийди. Ибрахим Нахаи өткөнгө чейин Хамад ибн Аби Сулайман ошонун колунда окуду. Ибрахим бул дүйнөдөн өткөндөн кийин тизгин кимге тийди? Хамад ибн Аби Сулайманга тийди. Бул аңгемени мурда да айткам, дагы айтып коеюн. Мухаммад ибн Сулайман ал Асбахани риwаят кылып айтат: Ламма мата Ибрахим иштамаа хамсату мин ахли Куфа. Куфадагы менмин деген аалымдар, Хурасан, башка жактагы аалымдар чогулуп, фихим Умар ибн Кайс, Абу Ханифа, дагы башкалар чогулуп, 40,000 дирхам, 40 000 дирхам чогултушуп, жау ила Хакам ибн Утайба, Хакам ибн Утайбага келип айтышты. Хакам ибн Утайба Абу Ханифанын устаздарынан болот бул дагычы, бирок Ибрахим Нахаидин дагы шакирти болгон. Фақалу инна қад жама'на, биз акыйкатта мынау 40 000 дирхамды тоголтуп келдик, сага беребиз, такуну раисуна, биздин башчыбыз болуп, бизге фатва берип, биздин маселебизди чечип турасың. Фа аба алейхим, баш тартты. Ар кимдин акысы бар. Имам Абу Ханифа дагы казылыктан баш тарткан, Абу Юсуф кабыл кылган, мафи мушкила. Фааба алейхим Хакам, Хакам алардан баш тартты. Фаату Хаммад ибн Аби Сулайман, кийин Хаммад ибн Аби Сулайманга келип, иш такылдатып келишти го. Фақалу фаажабахум, ага макул дешти. Макул деп, анан Хаммад ибн Аби Сулайман. Ибрахим Нахайдын курсийине отуруп, анан кийин илим берди. Ибрахим Нахай өткөндөн кийин Абу Ханифа ошол курсийге. Чынжыр табыз алтындан. Эми Хаммад ибн Аби Сулайманды вассакаху фил хадис кибарун нуккат. Чоң чоң хадисти накыт кылган, хадисти илим менен алектенгендер Хаммад ибн Аби Сулайманды сика деп айткан. Эми ошону бизден талап кылып атышат да, Абу Ханифа сикабы? Бул мухаддистердин немеси, жолу. Абу Ханифа сика болбосо, кантип имам болот? Имам болгондон кийин сика болобу? Ошентсе дагы Хаммад ибн Аби Сулайманды чоңдогон хадис аалымдары, эмне, сика, сөзү этибарга алына турган аалым деген. Шубат ибн Хаджаж эмне, кана садуқул лисан, өтө туура сүйлөгөн, ката кетпеген инсан деп баа берген экен. Имам ан Насаи, чоң мухаддис аалым, эмнеде, сикатун, Хаммад ибн Аби Сулайман сика деген өзүнүн матрук, имам Насаидин Мажрухин деген китебинде. Аллаху алам. Жана башка аалымдар абу ким, имам Хаммад ибн Аби Сулайманды эмне деген, сикатун, хадисте чоң аалым, сөзү этирафка алынат дедик. Эми Абу Ханифага келдик. Абу Ханифанын өмүр баянын айтпайм мен. Өткөндө бирөө айтты да, Абу Ханифа кашшамс, айдай, күндөй болгон киши. Анын өмүр баянын ар бирибиз эле китептерден карап керек. Абу Ханифанын өмүр баяны кашшамс. Эми биз Абу Ханифанын, анын өмүр баянын бул жерде силердин убактыңарды алып отурбастан, Абу Ханифанын усулуна кайталы. Абу Ханифа илимди кандай кылган, кантип фатва берген? Эми ошондон мурда Абу Ханифанын устаздары 4000ден көп устазы болгон дейт. Эми ошолорду кээ биркилерин айтып коелу, себеби адамдар бир эле Хаммадтан илим алган экен Абу Ханифа деп калбасын. Дүйнөдөгү чоң чоң аалымдардан илим алгандыгына Абу Ханифанын аалымдар. Кээ бирки шейхтердин, устаздарын айта турган болсок, имам Ташкопри Зада деген чоң аалым бар. Ал киши Мифтах Саада деген китебинде, имам Мулла Али Кари Санадул Анам деген китебинде, имам Лакнауи Мукаддиматил Хидая, Хидая берген шархынын башында, Умдатил Риая, Шархил Викаянын хашиясынын кириш сөзүндө, Нафиал Кабир деген китебинде жана башка жерлерде Абу Ханифанын устаздарын эсептеп, эмне дейт? Аннахум балагу 4000 шейхин. Имам Абу Ханифанын устаздары 4000ге чамалап барган. Минхум Ибрахим ибну Мунташир, Куфадагы чоң мухаддис аалым, ва Хакам ибн Утайба. Жанагы барганда Ибрахим Нахайдын шакирти, немесин албай койгон, риасаны албай койгон киши. Абу Саид маула ибн Аббас, Ибн Аббастын илимин толук алган Абу Саид. Абу Саид бул Ибн Аббастын кызматчысы, ошонун муаллилеринен болгон. Ибн Аббастын илимин полный алган, ошол да Абу Ханифанын устазы. Башка жерден Ибн Аббастын хадиси да Абу Ханифада бар. Ва Хасан ибн Убайдилла ан Нахаи, бул дагы Куфада чоң мухаддис, факих аалым. Рабиатур Рай, Мадинанын илими Рабиатур Рай, имам Маликтин устазы, андан да илим алган. Саид ибн Масрук, имам Масрук деген чоң мухаддис аалым, дүйнөнүн баардыгы билет, андан дагы илим алган. Саламат ибн Кухейл, чоң мухаддис. Самак ибн Харб, чоң. Тавус ибн Кайсан, жанагы Хаммад ибн Аби Сулайман барып, мен көрдүм Таусту деген, Таус ибн Кайсан, андан дагы илим алган. Ва Шаби, жанагы сахабалардан эч кимисин баардыгына зиярат кылып илим алган имам Шаби. Абдурахман ибн Хурмуз, хадистеги эң чоң аалым. Эгер Абдурахман ибн Хурмуз кала десе, эч ким ойлонбостон хадисин алган. Ата ибн Аби Рабах, Маккадагы чоң мухаддис аалым, бүтүндөй Хижаздын илимин, Умар ибн Хаттаб, Айшанын хадистерин полный алган. Ата ибн Саиб, бул дагы чоң мухаддис аалым, куфалык. Икрима маула ибн Аббас, жанагы Ибн Аббастын, Абу Саидтен Ибн Аббастан Абу Ханифанын эки санады бар. Абу Саидтен Ибн Аббастын илимин алган, анан Икрима маула ибн Аббас, андан дагы илимин алган. Алкамат ибн Маршат. Бул дагы биздин эң негизги устаз. Ва Кабус ибн Аби Зубиян, Катада, жанагы айткан Катада, мен раайту Хаммад айтып атам, мен Катаданы көрдүм. Мухаммад Бакыр, пайгамбарыбыздын Али радиаллаху анхунун неберелерине, Мухаммад ибн Саиб, Куфадагы факих, мухаддис, чоң аалым, ва Зухри, Ибн Шихаб, хадистин шатры, жарымын имам Зухри билет деген чоң аалым. Мансур ибн Му'тамир, бул дагы чоң Куфадагы мухаддис, факих аалым. Нафи маула Ибн Умар, Ибн Умардын Нафи деп, жанагы Салим дагы бар, Нафи, экөө тең Ибн Умардын шакирди. Бул Нафи'нен Ибн Умардын хадистерин алган. Яхья бин Саид ал Ансари, хадистеги эң чоң аалым, бул дагы устазы. Амр ибн Динар, алла, Амр ибн Динарчалык хадисти эч ким билбейт деп айтылат хадис илиминде. Ошонун баардыгы имам Абу Ханифанын устаздары. Тафаддал, кимде эмне проблема? Мунун баардыгын имам Лакнауи, имам Ташкубризада жана Мулла Али Кари мына ушуларды изилдеп, тактап, Абу Ханифанын устаздары деген. Бул канча, аз эле, 4000 устаз бар. Анан Абу Ханифа хадис билбей калат экен. Я Алла, канча убакыт калды? 26 мүнөт калды. Эми Абу Ханифанын фик илимин негиздөөдөгү усулу кандай болгон, кандай кылып алган ал? Имам Абу Ханифа усул болмоюнча муштахид мутлактын усулу, муштахид мутлакты айтканбыз, илимдин эң жогорку чегине жеткен аалым. Анын усулу, эрежеси, бир калпы болбосо, Куран хадистен өкүм ала албайт. Биринчи калпты жасайт, Куран хадисти ошо калыпка салат. Андан чыккан кирпичтей болгон нерсе исламдын каидасы, эрежеси болот. Ошол имам Абу Ханифа өзүнүн усулун айткан эмес. Алла, бизге кээ биркилер айыптайт да, имам Абу Ханифанын усулу жазылган эмес. Жазылбаса, анда Куран сүннөттөн кантип өкүм алды? Анан кийин, анан биздин ханафи аалымдар, шакирттери, кийинки келген Абу Ханифанын берген фатваларынан усулун чыгарган. Анан усулун фик Аби Ханифа деп, Абу Ханифанын усулу жазылган. Абу Ханифанын фигынан усулун алган, анан ошол усулу менен өкүм чыгарган. Суроо: эмне себептен имам Абу Ханифа усулун элге баяндаган эмес десе, ал усул менин усулум, аны менен мен Куран сүннөттөн өкүм алам, ага башка бирөөнүн аралашканга акысы жок. Ошон үчүн айткан эмес, фигин айткан. Өткөндө бир чоң аллама, хафиз, мудаккик, мухаккик, усули шейх менен сүйлөшүп калсам, ал айтат: «Биз усул фикти эмнеге окуйбуз?» — десем, усулу фикти жаңы маселелер менен өкүмдөр чыгарыш үчүн дейт. «Сен муштахид мутлаксыңбы?» — дедим. Ал Абу Ханифанын усулу менен Куран сүннөттөн өкүм алганга. Абу Ханифа ошо бул меники дегендиги үчүн элдерге айткан эмес аны. Аны бирөө барып Абу Ханифанын усулу менен өкүм чыгарганга акысы жок. Ошон үчүн эмне себептен биз усул фикти окуйбуз? Усулу фикти Абу Ханифа өкүмдөрдү кандай кылып чыгарганын билиш үчүн гана окуйбуз, колдонуш үчүн эмес. Колдонгонго акың жок сен, себеби Куран сүннөттөн Абу Ханифа гана өкүм ала алат. 400-жылдан кийин муштахид мутлак чыга элек. Анан сен келип алып Абу Ханифанын усулун алдың. Ал усул эмне? Ал амру яктади вужуб, бир эреже, усулий эреже. Буйрук милдеттүүлүктү талап кылат, эреже. Муну Абу Ханифа алдыдагы Курандагы, хадистеги буйруктарды, ушунун негизинде өкүм чыгарды. Эми сен келдиң дагы, мынакей, ал амру яктади вужуб, буйрук милдеттүүлүктү талап кылат деди да, Куран сүннөттөрдөн өзүң буйруктарды алып, өкүм чыгарып баштадың. Бисмилла, Жума сүрөсүндө: وَإِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمْعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ. فَاسْعَوْا деген шашылла деген, амыр, буйрук, милдеттүүлүк талап. Жумага барыш эмне экен? Важип, сүннөттүр. Сен каяктан билесиң? Жок, жалпы эреже милдеттүүлүккө талап кылат деп атпайбы? الأمر يقتضي الوجوب. Жакшы экен, тур. Аяттын акыры: وإذا قضيت الصلاة من يوم الجمعة وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض. Эгер намаз окуп бүтсөңөр, فانتشروا, жерде таркап кеткиле. Буйрук Аллах Таала. Эмне болду? Жуманы бүткөндөн сөзсүз жерге таркап, ишке кетишибиз керекпи? Үйдө жатып алсам, эмне болот? Биринчи буйрук фарзга, важиптикка, экинчи буйрук мустахабка. Сен жанагы эрежени алсаң, бир эреже менен эки, бир аятты бир эрежеге салсаң, түшпөй калды. Эмне себептен Абу Ханифа биринчисин важиптикке айтты дагы, экинчиси мустахаб деди десе, бүтүндөй истикра, далилдерди издеп чыгып караса, сахабалардын мезгилинде экинчи буйрукту көңүл бурган эмес, каалаган иштеген, каалаган эс алган. Демек, буну сахабалар истихбаб деп баалаган экен деп, экинчи буйрукту мустахаб деди. Кантип жанагы каидадан бул бөлүнүп чыкты десе, бил караин, башка бир далилдердин негизинде. А сен алсаң, буйрук бересиң. Мисалы, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жанына бир жаш бала келгенде эмне деди? يا غلام سم الله, эй бала, бисмилля деп тамак же деди. كل بيمينك كل بما يليك. كل деген же деген, سم الله деген Аллах Таала, бисмилля, баардыгы буйрук пайгамбарыбызга. Усули каида, усулдагы эреже: الأمر يقتضي الوجوب. Буйрук баардыгы эмне? Милдеттүүлүктү талап кылат. Бисмилля деп айтыш фарз тамак жегенде, ушундайбы? Эрежеде важип болуш керек эле го. كل بيمينك, колуң менен, оң колуң менен жеди. Фарзбы оң кол менен жеш? Өзүңүн астынан же деди. Өзүңүн астынан жеш фарзбы, важиппи, эмне? Мустахаб, сүннөт. Кантип бул буйрук бияка түшүп калды? Аны Абу Ханифа билет аны. Ошон үчүн Абу Ханифанын эрежелерин, усулдагы эрежелерин сен колдонгонго акың жок. Сен болгону бил, үйрөн. Абу Ханифа далилдерди кантип алгандыгын бирөөлөр менен мунакаша кылыш үчүн сага пайдасы тиет. Ошон үчүн усулу фикты биз эмне үчүн алабыз? Абу Ханифа өкүмдөрдү кандай алгандыгын билиш үчүн окуйбуз, амал кылыш үчүн эмес, колдонуш үчүн эмес. Колдоном десең, жанагы ошо өлөсүң. Сүннөттү важип кыласың, важипти фарз кыласың. Эми эртең чыгып айтсаң, бисмилля деп жеш фарз десең, башыңа бир чабат адамдар. Эмнеге десең, усули каида бар: الأمر يقتضي الوجوب дейт. Дагы башыңа бир чабат. Демек, усулул фик Абу Ханифанын эрежеси. Ошол себептен өзүнүн шакирттерине өзүнүн усулун же болбосо бизге калтырган жок. Жанагы шейх айткандай, мен өлүп кеткенден кийин жаңы маселелерге ушул эрежелер менен маселени чечесиңер, жазып алгыла демек да Абу Ханифа. Ал менин ишим, силер могу фикти алгыла. Фик бул каида, анан каидадан жаңы маселелерге тахриж кыласыңар. Мужтахид фил мазхабтагылар, мазхабтын ичиндеги мужтахиддер Абу Ханифа түзгөн эрежеден башка эрежени чыгарасың. Ошол сен азыр кыла турган жаңы маселе чыктыбы, Абу Ханифанын бир эрежесинен башка эрежени чыгарыш, ошол тахриж болот. Анан тахриж хадис, аяттан тахриж болбойт, уят болот антсең. Эми Абу Ханифанын усулдарынан бир усулу. قال Абу Ханифа, бул жалпы усулдарынан. Абу Ханифа эмне дептир? آخذ بكتاب الله ما لم أجد فبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Мен биринчи ала турган нерсем, билип алгыла, Курандан алам. Менин эң биринчи далилим алына турган Куран. Себеби Куран бизге мутаватир жол менен түштү, Аллах Тааланын сөзү, анын бизге жетип келишине эч кандай күмөн жок. Биринчи очередте далилдин күчтүүлүгү боюнча Куран турат. فما لم أجد, эгер ал жерден таппасам, فبسنة رسول الله, пайгамбарыбыздын сүннөтүнөн алам деди. Муну каяктан үйрөндү Абу Ханифа? Сахабалардан үйрөндү да. Кандай эле? Муаз ибн Жабалды Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Йеменге жөнөтүп атканда кудду ушу тартип менен айткан. Эй, Йеменге барсаң, Муаз, эмне деп? Фатва бересиң да, китабилла таппасам, сүннөт деп ошо эреже. Абу Ханифа бизге абраз, эң жарык, ушундай көрүнүп турган, пайгамбарыбыздын илимин татбик кылып, жашоого киргизген, сахабалардын жолун жолдогон Абу Ханифа да. Алып кел, сахабалардын жолунан башкачараак жолду колдонгонун Абу Ханифаны алып кел. Эмне деди? Биринчи китабилла, китабилла, Аллах Тааланын. Эгер андан таппасам, пайгамбар сүннөт. Фа ин лам ажид фи китабиллахи вала суннати расулиллахи саллаллаху алейхи вассалам ахасту би каул асхабихи. Я Аллах, ана Курандан таппасам, сүннөттөн таппасам, сахабанын сөзүн алам деди. Ханафи мазхабта башка мазхабтардан айырмачылыгы, далил алына турган булактардын бир булагы каулу сахаба, фиълу сахаба. Сахабанын сөзү, анын амалдары бизге далил ала турган булак. Башка жакта жок андай нерсе. Эмнеге десе, сахабалар ушундай адамдар, алар пайгамбарыбыздын сөзүнөн башка, Курандан башка нерсени амал кылбайт. Демек, бул кылып аткан болсо, демек, ушул бир бизге жетпей калган бир хадис же биз укпай калган бир фатванын негизинде амал кылып атат. Ошону бизге диндеп келди да. Ахасту би каули асхабихи ва ахуду би каули ман ши'ту минхум ва адагу ман ши'ту минхум. Ахасту би каули асхабихи, алдым деген нерсени, андан кийин алардын сөзүнөн каалаганын алам, каалаганын таштайм деди. Ушул жерде жакшы көңүл бургула. Биринчисинде ахасту би каули асхаби, пайгамбардын сөзүн алдым деди. Андан кийин айтып атат, алардын кээ биринин сөзүн алам, кээ биринин сөзүн таштайм деди. Абу Ханифанын эрежеси биринчиси. Эмне себептен мен алардын сөздөрүн алам деди? Мужаррат айтты да, сразу толук бойдон ахасту би каули асхаби, пайгамбардын сөзүн алам дегени, бул сахабалар ижма болгон нерсени алам деди сразу. Анан ижма жок маселе болсо, кээ биркисин алам, кээ биркисин таштайм деди. Кандай кылып, кантип сен бир сахабанын сөзүн аласың, экинчи сахабанын сөзүн албайсың десе, Абу Ханифа мужтахид мутлак, өзүнүн эрежеси бар. Ал факих, жанагы илимге жеткен, пайгамбардын жанында жүргөн сахабалардын сөздөрүн башка сахабалардан жогору койгон. Пайгамбарыбыздын жанында 23 жыл жүргөн менен пайгамбарыбыз бир көрүп кетип калган сахабанын экөөнүн айырмасы бар да. Бул сахабага ушул сахаба деген жакшы наам берилип калды, урматтуулук. Сөз жок, урмат кылабыз, алар жөнүндө жаман сөз сүйлөбөйбүз. Бирок илим алууда 23 жыл илим алган сахаба жогорураак турат да. Себеби пайгамбарыбыз менен чогуу сапарга чыккан, пайгамбарыбыз менен чогуу тамак жеген, пайгамбарыбыздан илим алган, пайгамбарыбыз менен согушта бирге болгон, орозодо бирге, пайгамбарды көргөн, илимин алган. Абу Ханифа ушул айтат: кээ биркисин алам, кээ биркисин таштайм. Кийин мага айтпагыла, мобу сахабанын сөзүн албай койдуң деп, мен башка сахабаныкын алгам. Абу Ханифанын эрежесинен бир эреже: хулафа ар рашидун, жанагы төрт халифанын сөздөрү башкалардан жогорураак турат. Себеби бизден акыйда дагы ошондой: афдалун наси ба'да наби саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбарыбыздан кийинки эң афдал ким? Абу Бакыр, андан кийин Умар, андан кийин Усман, андан кийин Али, анан ашара мубашир. Кеттиби ушул тартип менен? Ошон үчүн Абдуллах ибн Масуд радиаллаху анху эгер бир фатва кыла турган болсо, Умар ибн Хаттабтын сөзүнө каршы келип, кабар келип калса, өзүнүн сөзүн таштап, Умар ибн Хаттабтын сөзүн алган. Ошонун тарбиясын көргөн Абу Ханифа. Демек, Абдуллах ибн Масуд өзүнүн сөзүнөн эмес. Абдуллах ибн Масуд ким? Илимдин кени да ал киши. Ошол киши Умар ибн Хаттабтын сөзүн алам, мен өзүмдүн сөзүмдү таштайм десе, ижтихад маселесинде Абу Ханифа жок дейби. Абу Ханифа Абдулла ибн Масуддун жолу менен кеткен адам, ошонун илимин алган. Абдулла ибн Масуд: Умар ибн Хаттабтын жолу менин жолуман жогору, мен Умар ибн Хаттабтын сөзүн алам дегендиги үчүн Абу Ханифа эреже койгон: хулафа рашидиндин хадистери башка хадистерден жогору турат, фатвасы жогорураак турат. Ана тартип менен Абу Бакырдики жогору, анан кийин Умар, анан Усман, Али, тартип менен. Бул сахабалардын жолу. Абу Ханифанын жолу 100% сахабалардын жолу. Кандай? Карап туруңуз, калала маселесинде. Калала деген мураста бир маселе бар, аны кийин бир ордунда түшүндүрүп берем. Ал калала, Абу Бакыр радиаллаху анху калала боюнча мындай фатва берген. Абу Бакыр өтүп кеткенден кийин Умар ибн Хаттаб халифа болгондо адамдар тип сурап келишкен. Баягы бар да анча бир кычыктар. Абу Бакыр мындай деген болчу калалада, сен эмне дейсиң десе, Абу Бакыр эмне деген, Умар эмне деген? Абу Бакырдын фатвасына мен каршы сүйлөбөйм деген. Аларда тарбия бар аларда. Себеби пайгамбарыбыз Абу Бакырды өзүнөн кийинки эң улуу инсан экендигине ишаралар бар. Умар ошону билет. Ошон үчүн өзүнүн сөзүн Умардын сөзүнөн жогору, Абу Бакырдын сөзүнөн жогору койгон жок. Умар келип туруп таравихти 20 рекет кылып бекитип туруп, Убай ибн Каб ибн сахаба, атын унуттум, имам кылып 20 рекетти бекиткенден кийин Усман радиаллаху халифалык мезгилинде жок, Умардыкы эмес, 13 эле рекет окуйбуз деген жок. Умар 20 дедиби, 20. Андан кийинки Усман Умардын сөзүн карады. Андан кийин Усман радиаллаху анху Куранды жам кылды. Анча мынча талаш тартыштар жок кылды да, Курайштин сөзү менен жазып бүттү да, Али радиаллаху анху келгенде Усмандын жолу менен кетти. Себеби баардыгы өзүнүн тепкичтерин, тарбияларын билет. Ошон үчүн Абдулла ибн Масуд ошолорду көргөн, чогуу жашаган, ошон үчүн өзүнүн сөзүн Умар ибн Хаттабдын сөзүнөн жогору койгон жок. Абу Бакыр ошол сахабалардын жолун жолдогон, ошолордун илимин алган, тарбиясын билген адам эмне деди? Мен Хулафа Рашидин сөздөрүн жогору кылам деди. Ошон үчүн эмне деп атат? Кээ бирки сөздөрүн алам да, кээ биркисин таштайм. Капа болбогула. Ибн Аббас мындай деп калган болсо, Умар тигиндей десе, мен Умардыкын алам деген сөз. Эртең мага келбегиле деген сөз. Вала ахружу мин каулихим иля каули гайрихим. Бул сахабалардын сөзүнөн башка сөзгө чыкпайм мен деди. Сахабалардын сөзүн алам деди. فأما إذا انتهى الأمر أو جاء إلى إبراهيم وشعبي وابن سيرين وحسن وعطاء табииндер булар وسعيد بن مسيب дагы башка адамдар, маселе буларга келе турган болсо, алар баардыгы табииндер да, алар менен биз бирдей элебиз. Алар ижтихад кылды, биз да ижтихад кылабыз деди. Абу Ханифанын негизги эрежеси. Эми имам Абу Ханифа рахматуллахи алейхи устаздарынан таасир алганында шек күмөн жок. Ошон үчүн кээ бир маселелерде мүмкүн Ибрахимдин сөзү менен фатва берди, мүмкүн Алкаманын сөзү менен фатва берди, Хаммаддын сөзү менен фатва берди, бирок көпчүлүк мезгилде хумур rijal нахнур rijal деди. Алар дагы табииндер, биздин табакабыз бирдей, аларга да Аллах Таала ижтихад насип этти, бизде дагы бар нерсе, бирөө нерсегенге муктаждыгыбыз жок. Бирок ошо менен бирге анча мынча устаздарына колуна фатва бергендиги ла мани, эч кандай тыюу жок. فقوم اجتهدوا فاجتهدوا كما اجتهدوا. Ал коом, жанагы айтылган чоң тоң табииндер ижтихад кылышты, биз дагы ижтихад кылабыз. Аллах Таала бизге да мужтахид мутлактык даражаны берди. Абу Ханифанын негизги эрежеси. Андан кийинки дагы эрежелерине келебиз. Юстафаду мин хазал калам. Эми ушул сөздөн алына турган пайдалар. Илтизам Аби Ханифа тарикаты сахаба. Абу Ханифа сахабанын жолун бузбастан кармады. Фи ахз мин китабилла сумма суннат. Биринчи китептен алыш керек, сүннөттөн алыш керек. Себеби пайгамбарыбыз Муазды Йеменге жөнөтүп аткан ушул тартип менен деди. Ушундай ушундай айтты. Абу пайгамбарыбыз эмне деди? Альхамдулилля дебеди беле? Сахабанын жолу экен. Абу Ханифа да ошол жол менен кетти. Илтизамуху, экинчиси илтизамуху би ижмаа сахаба радияллаху анхум. Жанагы жерде айтканым ошо, жанагы эмне деди? Ахасту би каули асхабихи деди го. Ошондо сахабалардын ижмаын максат кылган. Ошон үчүн могул жерде аалымдар эмне деди? Илтизамуху би ижмаа сахаба радияллаху. Сахабалар бир нерсеге ижма кылдыбы, эч качан Абу Ханифага каршы келбейт. Сахабалардын ижмаы ханафи мазхабта эң жогорку далил. Эгерде бир хадис Ижма, сахабалардын ижмаына каршы келсе, хадисти таштап, ижмаат алат. Эмнеге? Сахабалар эч качан бир туура эмес нерсеге ижма. Демек, бул хадисте бир нерсе бар. Эми жанагы таксырлар 13 рекет окуйбуз дегендер, кантип сахабалардын ижмаына каршы чыгып атат? Сахабалар 20 рекет таравих окуш керек деп Умар ибн Хаттаб бекитип, андан кийин Усман, Али койчу, төрт мазхабтын баардыгы азыркы заманга чейин 20 рекет деп сахабалардын ижмаына каршы келбей ошону алса, анан биздин жанагы чөжөлөр кантип 12 рекет, 13 рекет, 11 рекет дейби, сегиз рекет, сегиз рекет? Өзүлөрүн бир карап чыгыш керек да. Мен сахабалардын ижмаына каршы чыктым, ишим кандай болот экен? Эртең кыяматка барып суроо жооп болуп атканда: «Таал, бала, эй, бала, бери келгин, сен сахабалар мындай деди эле, ижма сукути». Ошол мезгилде, Умар ибн Хаттабтын мезгилиндеги бардык сахаба 20 рекетке Убай ибн Каб радиаллаху анхуга имам, бир имамга баш ийдирип, 20 рекет бекиткендигине бир дагы сахаба каршы чыккан эмес. Муну ижма сукути, макул болуп, индебестен ижма болгон. Я бала, таал, эй, бала, бери кел, сахабаларга эмне себептен каршы чыктың десе, жообу кандай болот экен дейм да. Алла. Үчүнчү пайдалана турган сөз, Абу Ханифа: илтизамуху би ахади аквали сахаба радияллаху анхум иза ихталафу. Эгер сахабалар бири бири менен талашып баратат болсо, талашат алар деле, сахабалар деле талашкан маселеде да. Эгерде сахабалар талашып кала турган болсо, факих жана хулафа рашидиндердин сөздөрүнүн бирөөсүн тандоосу Абу Ханифанын жолу, бул сахабалардын жолу. Кайсысын кармасаң деле ийгиликке жетесиң. Сахабалардын бардыгы худа. Шамга барган сахабалардан Аузаи алды, Макка, Мадинадагылардан имам Малик алды, Куфага баргандан Абу Ханифа алды. Бардыгы нурун ала нур. Ихталафу фил фахм, түшүнүктө бир аз ихтилаф болушту. Ошон үчүн төрт мазхабтын ахли сунна вал жамаа дедик. Ортосундагы 20 пайызын же андан да азыраак же көбүрөөк болгон талаштар мужтахидтер сүйлөшүп алат. Биз аркасындагылар: шафисиңби, шафиин карма, хамбалисиңби, хамбалиин карма, маликисиң, малики, шафиин, шафи карма. Төртөө тең алал худа, иншалла. Бул исламдын уникалдуу экендигин кайсыл. Бирок биз айтабыз: мазхабуна сахихун, ханафи мазхаб ушу эң туура, ушу дейбиз. Болбосо эмне мазхабты кармап жүрөбүз? Мазхабу мухалифуна хатаун, бизге каршы аткандар мазхаб ката дейбиз. Мазхабуна сахихун яхтамилул хата, биздин мазхабыбыз, ханафи мазхаб 100% туура, ката болуп калышы мүмкүн, себеби бул ижтихадий маселе. Мазхабу мухалифуна, биздин мазхаб каршы чыккандар жана 20 пайызда, баардыгы эмес, 80 пайызда биз иттифакпыз. Мазхабу мухалифуна хатаун яхтамилу саваб, туура болуп калышы да мүмкүн, кыяматта көрүнөт ал. Биз галабату зан, эң көбүрөөк ижтихадый фикрибиздин көбүрөөгүнө карап, Абу Ханифаны аалым деп, мындай сахабалардан мынча илим алыптыр, Абу Ханифанын усулдары бул экен деп ээрчип атабыз. Төрт мазхабка дагы каршы чыгуу бул эмне? Ошон үчүн аалымдар айткан: эгерде төрт мазхабтын сыртынан бирөө фатва бериле турган болсо, ла янфаз, фатвасы өтпөйт, ишке ашпайт. Төрт мазхабтан чыкпа, болду, бисмилла. Эмнеге десе, ошо төрт мазхабтын илими толук бойдон китабы тахараттан башка акырына чейин толук бойдон келди. Анан кээ биркилер Шааби мындай дептир, анан Аузаи мындай, Хасан Басри мындай. Риваяттар, бир риваяттарды биз амал кылбайбыз, ихтирам кылабыз ал аалымдарды, бирок ала албайбыз. Эмнеге албайбыз? Ооба, санады сахи, Аузаи ушундай дептир, бирок Аузаи качан айтты ушуну, кимге айтты, эмнеге айтты, биз билбейбиз. Бир гана риваят келип калды. Эгерде Абу Ханифаныкындай мындай чоң баштан аягына чейин болсо, аны өкүм кылып жообун берет элек, туура болсо, мүмкүн кабыл алат элек. Бизге. Жеке жеке риваяттар кандай келди, ал качан айтты, андан кийин кайра кайттыбы, кайтпадыбы, биз билбегендиги үчүн аларды урмат кылабыз да, өзүбүздүн мазхабыбызды кармап кете беребиз. 3 мүнөт калыптыр. Төртүнчү, жанагы Абу Ханифанын сөзүнөн алына турган пайда: ижтихаду ма табиин. Табииндер менен чогуу ижтихад кылганга Абу Ханифанын мүмкүнчүлүгү бар. لأن حاله كحالهم في التابعية. Табииндикте ошолор менен Абу Ханифанын даражасы бирдей эле. Ошон үчүн хумур rijal, нахну rijal деди. Алар да эркектер, биз дагы эркекпиз деди. Сөзгө жооп беребиз деди. وصلى الله تعالى خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Эмки сабагыбызда Абу Ханифанын башка далилдери боюнча сүйлөшөбүз.